Демек, дагы бир мыкты беттеш кыргызстандык өзбекстандык мушкерлердин ортосунда кызыл бурсан чыккан Нурсултан Халматов болсо, көк бурсан чыккан өзбекстандык Джамшид Раимов 66 килограммга чейинки ушул салмак чембирдик. Кызыл бурсан чыккан биздин мекендешибиз Нурсултан Халматов өзүнүн салмагынан ашыкча болгондагы алган ошол минус бир упай берилген. Өзбекстандык мушкер тууралуу айта турган болсок, 21 жашта, салмагы 65 килограмм, бойунун узундугу 165 сантиметр, Өзбекстандын уши санда боюнча жана муайтай, ошондой эле кармаш уруш боюнча чемпиону, буга чейин профессионалдык рингде бир беттешет көрүп жеңишке жеткен өзбекстандык ушул Джамшид Раимов азыр каршылашын мыкты мунтуп алууга толугу менен ушул аракетин көрө алган жок. Биздин мекендешибиз Нурсултан Халматов мына ушул кызыл бурчтан чыккан жашыл чулок шым кийген спортчу азыр өзбекстандык спортчунун толугу менен мунтуп алууга аракетин көрөт. Биздин мекендешибиз тууралуу айта турган болсок, эрежесиз эр уруш боюнча Кыргызстандын чемпиону жана ошондой эле WEF Pro Fight 16 белдешинде дагы жеңишке жете алган. Азырынча Джамшид Раимов багын болууну көздөйт, а бирок ага карабастан бул жерде толугу менен каршылашын колун мынтип кайрып алган Нурсултан Халматовдун эми жеңишке жетүү мүмкүнчүлүгү өтө чоң. Демек өзбекстандык балбан дагы азыр багын болууну көздөйт. Демек ал өзүнүн ден соолугундагы ойлоосу зарыл. Ой-ой-ой, караңыздарчы, кандай гана мына ушул ийилчек спортчу экенин дагы көрүүдөбүз Джамшид Раимовдун. Демек Джамшид Раимов эми мынтип каршылаштын колун кайруусунан дагы чийип кеткенден кийин демек өзүн канчалык деңгээлде мыкты көрсөтөт байкап көрөлү. Айтор ал Өзбекстан Ахмат ушул спорттук клубунун өкүлү, анын машыктыруучусу Надир Кадыров болгон Джамшид Раимов каршылаштын мынтип байлоосунан дагы чийип кете алды жана албетте туура эмес ыкма колдонгон үчүн минус балл берилет. Бул жерде Нурсултан Халматовго ден соолук каалайбыз, беттешти уланта алат деп ишенебиз. Албетте мындай аракет үчүн аны беттештен дагы четтетип койсо болмок, бирок жок, ага беттешти улантууга мүмкүнчүлүк берди. Биздин мекендешибиз профессионалдык рингде эки беттеш өткөрүп, анын биринде жеңишке жетсе, биринде тең чыгуу менен жыйынтыктаган Ынтымак спорттук клубунун өкүлү жана Арслан Тыныбековдун кол алдында машыгууларын өткөрүп келет Нурсултан Халматов. Эми сөзсүз түрдө аракет мыктылап көрүшү керек жана мынтип аны жаткан абалда өзүнүн таманы менен тээп салган Джамшид Раимовдон дагы беттешти кандай өткөрүү керек экенин Нурсултан Халматов көрсөтүүнү көздөп жаткандай таасирлер бар азырынча жана Нурсултан Халматов албетте ошол кубалдадай болгон соккуларды жолдойт. Ар бир аракет, ар бир сокку бул ийгиликке коштолушу керек жана мына ушул жергиликтүү германдар дагы аны сүрөнгө алат жана мунтуп жеңишке жетеби? Албетте мүмкүнчүлүк бар жана буга чейин колун байлаганда багынбаган Джамшид Раимов эми мунтуда багынып береби, же болбосо бул ирет дагы Нурсултан Халматов көксөгөнүнө жетүүгө кыйналабы? Албетте муунтушу керек, муунтканда дагы өтө катуу жана буга чейинки аракеттердин баардыгын Нурсултан Халматов ушул жерден жыйынтыгын чыгара алышы керек. Ал эми Джамшид Раимов буга чейин дагы багынган эмес, бул ирет дагы багынбаг аракетин кылат. Ал ушул өзүнүн көксөгөнүн бербеген дагы спортчу экенин жакшы көрө алдык. Керек болсо ушул эрежеден сырткаркы аракеттерди да көрүп өзүнүн кайсыл учур болбосун аракет мыктылап көрүп коюуга даяр. Демек Нурсултан Халматовдун
мүмкүнчүлүгү бар жана бул жерде ушул өзүн Жамшет Раймов чыныгы ийилчектигин дагы көрсөткүсү келет. Анын үстүнө бул ийилчек гана эмес, мына ушул өзүнүн чыныгы мушкердик дагы мүнөзү бар спортчу экенин көрсөткүсү келет. Нурсултан Халматов аракеттерди көрүүгө даяр жана ой-ой-ой Жамшет Раимовдун мына ушул багынбагандыгы анын мына ушул өтө ийилчектигин дагы айтып койсок болот. Буга чейин дагы Муункан дагы кеткен эмес, эми бул ирет менимче таптакыр арга салып атат же мындан дагы чыгып кетеби, жок толугу менен азыр байлоого түшүп калды жана мынтип ал багынып дагы берүүгө аргасыз. Нурсултан Халматов жөн гана мына ошол жылмайып койду, демек ал ушул өзүнүн чыныгы спорттук мүнөзүн көрсөтүп койду. Куттуктайбыз Нурсултан Халматовду. Албетте анын эми мына ошол көрсөткүчү 3 беттеште 2 жеңиш 1 жеңилүү болуп калды десек да болот. Кийинки беттештерин дагы күтөбүз.